Распаковка чек. Америкада жашаган бир кыргыз бала менин фанатым экен. Мени көмөр көрөт экен. Аманчик Рысбеков деген. Аманчик Рысбеков. Ассалам алейкум, рахмат, чоң рахмат. Өткөндө ошо интернеттен мага жаздың эле. Бир мен сизге бир кепка салып берейин, чисто американский. Чисто американский салып мына. Чисто американский фирменный, Босс деген. Анан эми мен аякта айтып жүрбөймүн. Аякта гражданин Америки уул кыздарым бар эгиз. Алар жыл сайын эле салат. Эми алардын салган подарогун көрсөтсөм, мактанып аткан сыяктуу болом. А вот сен менин фанатым. Мен сага кумир экенмин, Аманчик Рысбеков. Чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун. Ошол жактан американский миллионер, миллиардер бол. Мен сага берген батам. Өткөндө ошол сен Филадельфия шаарында жашайсың, Пенсильвания штатында. Ошол жака спортсмен балдар бар экен. Көбөнү Шаршеев деген борец балдар. Ошолорду берем деген экенсиң. Алар алып келип, үйгө чыгарып келип беришти. Мына жазып да койгон экенсиң мына. Бишкек шаары, мен адресин жазып, телефон жазган экенсиң мына. Эми мына чистый фирма Босс деген эме жиберген экенсиң мына. Баасы мына, келип көргүлө мына. Чисто Америка. 33 деп бир баа жазды, 39 деп бир баа жазды. Скидкасы менен 39 доллар болсо, ошо биздин баа менен 3,5 миң сом экен. Чистый фирма мына, Босс деген. Чистый американский. Салыпсың. Ошону кийип алып туруп, в натуре босс болоюн. Чисто Америкада өзүм 6 жыл жашап келгем да. Мына эми американский, Монтана, штат Монтана, штат Пенсильвания, Филадельфия. Аманчик Рысбеков. Рахмат, алтыным. Аллах ыраазы болсун сага. Аман жүр.